Ош шаарында дагы бир үй тибиндеги балдар бакча ачылды. Бакча 25 наристеге ылайыкталып, бүгүнкү күндө 16 бала тарбияланууда. Аталган бала бакчага келген бөбөктөргө кыргыз, орус жана англис тилинен сабактар өтүлүп, мектепке чейинки даярдык курсу чогуу окутулат. Учурда үй тибиндеги балдар бакчасын ачууда жеке ишкерлерге мамлекет тарабынан бир топ жеңилдиктер берилип, лицензия алуу жана салык маселесинде көйгөйлөр жакшыртылган. Лицензия жок, да лицензия жок, налоговый жок, анан дагы немелерден полный немелерден азат кылды да. Өтө менге ыраазычылык билдирем, жеңилдик болдучи. Ал эми бул үй тибиндеги балдар бакчасы мындан бир ай мурун 40 балага ылайыкталып ачылган. Учурда 3 тайпа менен 30га жакын бала тарбияланып билим алууда. Мында балдардын ой жүгүртүүсүн өстүрүүчү сабактар да өтүлүп, атайын балдар ойночу жаң аянтча да каралган. Азыркы группада, азыркы биздин бала бакчада өзү негизи 40 балага ылайыкташтырганбыз. Азыр эми балдар азыраак бир аз, эми 1.5 ай болгон үчүн бизде 30 бала бар. 10-ондон 12-ден ашыча бирок албайбыз дедик. 10-ондон 30 бала бар азыр 3 группада. Анын бизде 3 тил үйрөтүлөт: кыргыз тили, орус тили, англис тили үйрөтүлөт. Бир жумасына 3 жолу англис тили келет, бир жумасына 3 жолу орус тили келет. Өзү негизи кыргыз садик. Үй тибиндеги бала бакчалардын иштөө тартиби жеке менчик жана муниципалдык бакчалардан дээрлик айырмаланбайт. Анда мектепке чейинки даярдык иштери да бирдей тартипте жүрөт. Өлкө аймагында бала бакчалардын жетишсиздигинен улам өткөн жылы өкмөттүк акселераторлор программасы иштелип чыккан. Аталган программанын алкагында бала бакча ачууга 30 жаран арыз менен кайрылып, анын 15 каттоодон өткөн. Негизинен ушул мектепке чейинки билим берүү кызматтарын көрсөтүүдө тоскоолдуктарды жоюу максатында, жалпы эле ушул бала бакчалардын жетишсиздик маселелерин жоюу максатында ушул өкмөттүк акселераторлор программасын аткаруу максатында Ош шаарында атайын жумушчу топ түзүлүп, жалпы Ош шаарынын элине түшүндүрүштөр жүргүзүлдү. Ушул жеңилдетилген түрдө үй шартында бала бакчаларды ачкыла депчи. Бүгүнкү күндө ушул жылдын башына чейин жүргүзүлгөн түшүндүрүштөрдүн жыйынтыгы боюнча жалпысынан 30дан ашуу арыздар түштү. Анын ичинен 15'и биздин салык кызматына каттоодон өттү. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп болдуңуздар, 12-чи үй тибинде бала бакча ачылды. Белгилей кетсек, Ош шаар боюнча үй тибинде болгон 12 бала бакча болсо, бул санды ушул жылдын аягына чейин 35'ке жеткирүү пландалууда. Толубай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.